Жашоо — бул кыймыл. Өлкөнүн транспорт тармагын тейлөө үчүн кесипкөйлөр зарыл. Оңдоо жана техникалык жактан тейлөө — колдорунан күндө миңдеген автоунаа өткөн автослесарьлардын жумушу. Кесиптик лицейлерде автослесарьларды даярдоо үчүн бардык шарттар түзүлүп, заманбап жабдуулар менен жабдылган. Троллейбус — бул шаардагы бирден бир экологияны бузбаган транспорт болуп саналат. Шаардын троллейбус парктары жаңы техника менен толукталууда. Ал техниканы башкаруу үчүн кесипкөй айдоочулар керек. Кесиптик лицейлер троллейбус айдоочуларын даярдайт. Өлкөбүзгө жиберилген жүктөрдү жана чет элдик жүргүнчүлөрдү темир жол унаасы тейлейт. Темир жол тармагындагы маанилүү кесиптерди өлкөнүн кесиптик лицейлеринде өздөштүрсө болот. Кесипке үйрөнүү менен бирге сиз мамлекеттик үлгүдөгү диплом менен сертификатка ээ боло аласыз. Кыргыз Республикасынын Билим берүү жана илим министрлигине караштуу Башталгыч жана орто кесиптик билим берүү агенттиги. Кесиптик техникалык билим — келечекке ишеним.